ош шаары эки кварталдан 5 сотых жер сатылат азыр барып дарегинен сиздерге көрсөтүп беребиз сиздер тез кабарды көрүп жатасыздар кызматыңыздарда атакул жалилов фуркат айылынан өтүп туугандар кыргыз чек тарапка ош трассасы менен келе жатканда бул жакта эски мал базардын повороту бар эле андан өткөндөн кийин мечит мечиттен өтүп эле бир аз жүрсөңүздөр мына кармыш ата деген дүкөн бар анын жанында 222-ші квартал ош шаары деп жазылып тұрады. ушул жерден оң тарапка бурулуп үчүнчү көчө аркылуу сатыла турган жерге фундаментке жетип барасыздар қана жүрүңүздөр көрөлү Туғандар мен азыр сатыла турган жерге ке, жетип келіп қалдым азыркы ке, жол менен түз жогору көтеріліп шығып әлі конушка айланып кирип Бұл қоныштағы мына ушул үчүнчү көчөгө түз ылдыйдан жогору шыққаннан кейін солға бурулуп бала бакчадан бери келип мына бул бурчтагы үч көчөдөгү эки кабаттуу дүкөн экен дүкөндүн алдына келип эле кайра оңго бурулдук туугандар оңго бурулганда эле бул жакта үй турат ушул үйдүн аркасында жер фундаменти менен сатылат биз азыр бул жагы менен келдик негизи қаласаңыздар тәтігі нар жақтан келсеңиздер дагы болот бешинчи километр жақтан жогору чыгып ушул жак менен айланып бир дөңдү ашып ылдыйы менен ушул жак менен келсе да болот туугандар анда жүріңіздер, бір қатар көрсетіп коелу бұл жаққа таза тартылып тартылыптыр колодустары тұрады. электр линиясы тартылып тартылыптыр интернет линиялары дағы бар екен, бұл жерде солнышка деген балдар бақшасы бар екен, ушул көчөдө Қана жүріңіздер эми көрсетіп 5 сотық жер тілкесін 25.000 долларға долларға долларга менен сатуға қойды. Бұл ушу үйдүн жанындагы маңдайындагы жердегі маркет сол тарапта үй турат арқасында аркасында бир аз төмөнүрөөктө фундамент куюлуптур тұр. Құзын тұрасы бір ондун тегерегинде экен так билбейм эми есіне сұрап білу алсаңыздар болот көрініші менің шамамда чамамда тогузга он көп болса 9 он 11 размеріндегі фундамент Көрдіңіздер, фундаментті дағы тегіс бекем тұр. ичин толтуруш керек екен, подушкасын дагы анан көтеріп құйған екен тумбаларына арматураларды төрт төрттөн чыгарып коюптур бул үйдүн ылдый жагынан дагы ушул үйгө чейин ортодо бир бир метр бир метрден аралык калтырыптыр көчө жагы ушул туштан жеринин узундугу жыйырма төрт метр чыгат экен тээтиги таштарга барып такалат экен да нары жагында дагы дагы кошунанын бош жер тилкеси бар экен үй өзү кгөй күнгөй бет бул жакты карап курулуптур үйдүн кире бериши алдында болот экен алды жагында кааласаңыздар бул жағынан кылып алсаңыздар дагы болот негизи Бұл жақта бир зал Нарақта бір бир спальный же кухня а мында болсо же спальный же кухня Нарағы коридор анан киргенде душевой ушундай қылып жасап алсаңыздар болот тэтиги бөлменің астына подвал жасаса болады екен. Бір бөлменің асты подвал болот Қалғанын эми топырақ менен толтырып, засыпқа қылып, трамбовка қылып, стяжка құйып койсоңуздар дагы менимче жакшы эле болот анан үйдүн алды жагы дарбаза ушул жерге коюлат алды жагы ушул жер болот навес болот уна коюучу жай болот 5 сотых кызыл китеп боюнча документ боюнча туғандар. ушул жер мына жыйырма миң долларга шашылыш сатууга коюлду айланасындагы жанындагы асты үстү күн чыгыш күн батыш түндүк түштүк тарабындагы бүт үйлөр уже толуп кетти бул жерге караңыздар бир аз жогору чыкканда мынал жерден оңго бурулганда кайра эле бул жагы менен айланып чыгат төртүнчү көчө жогору жагында бешинчи көчө көчөсү мына шагал төшөлгөн мынабул арыктан суу дагы агып келет экен анан таза суу жогорудан тартылып келиниптир жыйырма беш миң доллар кеми бар деп атат эртерээк сүйлөшүңүздөр келишиңиздер мен азыр ылдыйраакка түшүп мына дөңчөгө чыгып ылдый жагындагы чек арасы менен көрсөтүп коеюн өзү бул жердин фундаменттин ээси алыста экен азыр биз телефон аркылуу сүйлөштүк сүйлөшүп бир катар такташтык анан эми калганын өзүңүздөр сүйлөшүп келишип аласыздар да бул жагы ошол бурчка келип ушул сетка тосмо менен жогору карап кетет экен да примерно мына ушул шагал төгүлгөн жерге чейин келет экен да чек ушул жер жаккан болсо сүйлөшүңүздөр келишиңиздер 25.000 доллар кеми бар кызыл китеп документтери баары так экен whatsappтан жөнөт десеңиздер балким жөнөтөт документин көрүп алгандан кийин жер жаккан болсо акчасы жаккан болсо келип сүйлөшөсүздөр бул жаг эми туугандар мына алтынчы километрге жүз жыйырма жетинчи маршруттук каттамдын конечныйына бул жака жаңы мектеп курулду бул жака жүз жыйырма жети келип кетет мына жол менен эле ылдыйга түшкөндө жүз жыйырма жети келип кетет туугандар ош алай чоң трассасы бул жакта Жанағы мечиттен өтүп эле бурулуп бұл жаққа кирет негізі. анан эми туугандар дағы башка объекттер жақын болсын десеңіздер, фуркат айлампасына жақын жерде мектеп бала медресе аптекадан баштап массаж борбору қасапқана маркет бүт баары бар жер жактыбы жаққан болсо тез арада сүйлөшүңүздөр насып қылсын дейлі, үйді құрыңыздар, бүтүрүңүздөр жырғап жашаңыздар аманчылыкта бүгін сіздерге сиздерге оштогу 5-інші километрден сатыла тұрған жер ә, көрсеттік фундаменти менен қылсын, қылсын әрекетіңіздерді, арак аракетиңиздерди кыла